Ассалому алейкум, мекендештер! Назарыңыздарда Hyundai Vacuum авто жүк унаасы сатыкка чыкты. Говновоз, водовоз, ар кандай ушундай суу сордуруп иштетсеңиздер болот. Корея өлкөсүнөн свежий келген. Бул жерде иштей элек. Жаңы растаможка болуп, номер алынды. Суу цистернасы 7 тонналык, туугандар, 7 тонна суу алат экен. Вакуумдары, насостору, иштештери баары жайында, эч жеринен май аккан, суу аккан жерлери жок. Кондер, печка, баардык техникалык абалы өтө жакшы деп атат ээси. Акчасы 20 000 долларга коюлду, туугандар. Адреси: Өзгөн району, Мырза Арык айылы. Байланыш номерлери 0770 менен 31 59 73, 0770 менен 31 59 73 номеруна кайрылсаңыздар болот. Өзгөн районунан келип көрсөңүздөр болот, туугандар. Машинанын абалы өтө жакшы экен: дөңгөлөктөрү, насостору, иштештери, техникалык абалдары, моторлору. Чыгарылган жылы 2007. Мына, сиденьялары воздушный немеде экен, спальный бар. Техникалык абалдары жакшы, келип көрсөңүздөр болот. Пробеги 3200, 32 000 экен, 32 000 экен. Корея өлкөсүнөн келген, свежий келген, алты ступка, дизель. Кимге ушундай техника керек болсо, келип көрсөңүздөр болот, туугандар. Биздин каналга катталып, лайк басып кетүүнү унутпаңыздар. Байланыш номерлерин айтып өттүк.